Кутмандо кечиңиздер менен, кадырман көрүүчүлөр, сиздер сайтка саякат берүүсүн көрүп жатасыздар. Интернет желесиндеги жаңылыктар менен биргеликте таанышабыз. Бул Лелин атабыздын уулдары тынчыбас болдугу. Ар бир шайлоодо актерлук чеберчиликтерин так көрсөтүүдө. Бул тууралуу Facebook колдонуучу жазууда. 6 жыл отурганда ушундай талап менен жумуштарын аткарышса болмокта, туурабы? Ашакам Испанияда отуруп алып, тетистен жана башка мамлекеттен түшкөн акчаларына адам сатып алуу, башкача айтканда доор сатып алуу менен аракеттенип жаткан туура. Аксакалды кылып койгула тарапташтарым деген сөзү өзү үчүн да маанилүү болмок. Тили менен иши төп келбеген Карамушкина качан эле кыргыз деп күйүп эле. 6 жыл толук отурган адам Кыргызстандын карызын толук кутулуп эле эмес, жок деген кумтурду улутташтырып коймокта. Атасы кылбагандын баласынан эмне күтсө болот? Ойлонгулачы, мыйзамдуу өлкөдө жашашыбыз керекпи? Же бир уч койташ мамлекеттин түзүшүбүз керекпи? Эмнеси болсо болсун, озук ишек болсо да байдын уулу сүйлөсүн дегенде качан токтотобуз? Алмазбек Атамбаевдин «Я вернусь» деген сөзү бар эле. Келгиле өзүбүздүн воля менен талапкерлерди тандоону үйрөнбөйлүбү? Койташ окуясында бир милициянын полковнигин майып кылып алганыбызды унутпасак, эмне үчүн люстрация деп өзүбүз кайра эскилердин этегин тартышыбыз керек? Келгиле баарыбызга жаңы жашоо, жаңы Кыргызстан керек. СДПК партиясы фейктерди аябай иштеткенди өздөштүрүп түсүңөр. Личкама чейин союп кетем дегендер келип жатат. Кайра мен жооп жазсам, блоктой качып, эскини жаңылаганча эсим кетет деп жазган ал. Мен ойлогондон 10 ашыгын бердиңиз, ыраазы болгон аксакал. Президент Садыр Жапаров бүгүн 15 ноябрда Ош облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Ош облусунун Кара Суу районундагы Алатоо айыл аймагында жаңы түптөлгөн жаңы барак айылынын ачылыш аземине катышты. Учурдан пайдаланып аксакал өлкө башчыбызга ыраазычылык билдирип, кучагына кысып кучактады. Жакшы, рахмат. Умрага барып, элибизден сурадым. Ынтымакты бер, үлүскү бер элибизге. Бардыгы жакшылыктарды берген Кудай эле. Анан эми сизден сурадым эле мына айылды бердиңиз. Рахмат сизге. Мен ойлогондон 10 ашыгын бердиңиз. Урматтуу президент. Саламат болуңуз. Рахмат. Рахмат. Мени сурап издегениңиз үчүн рахмат айтам. Рахмат айтам. Кез келдик жебей калдыңызбы деп. Кез келдик жебей. Анан адырдын ичинде кез келдик жебей. Анан эптеп эле адырдын ичине барып койсо эле эл кантип жашайт? Эми мына эми. Мына эми. Кудай буйруп мына жакшылыктарга барасыздар. Аман болгула бардыңар. Бардыңар бар болгула. Кыргызстандын мурдагы президенти Аскар Акаевдин «Менин илимдеги жана саясаттагы жашоом» деп аталган китебинин бет ачары өттү. Китептин бет ачары 14 ноябрда Москвада өткөн. Аскар Акаев Кыргызстанды 1990-2005 жылдары башкарган. 2005 жылы 24 мартта үй бүлөлүк авторитардык коррупциялык бийликке каршы чыккан элдик толкундоодон кийин бийликтен кулатылган. Ал өлкөдөн чыгып кетип, ошондон бери Орусияда жашайт. Бишкектик дарыгерлер бетон аралаштыргычка кирип жолунуп кеткен кишинин колун сактап калышты. Бейтап оор абалда борборго башка аймактан жеткирилген. Тез арада операция жасалып, колу тегилгенин бизге улуттук госпиталдын хирургу Акбар Жороев билдирди деп жазат Спутник Эжи булагы. Уникалдуу операция 3,5 саатка созулган. Учурда бейтаптын абалы канааттандыраарлык экени маалым. Менида урушуп жүрбөгүз. Ташиев депутат Талиеваны тамашага салды. Кече жогорку кеңештин кезектеги жыйыны болду. Анда Камила Талиева Акылбек Жапаровду танаписттен кийин кетип калбаңыз деп айткан. Акылбек Сөнбөкүч, дүйшөмбү күнү да сизге комитетте кезек келбей калды эле, азыр келем деп келбей койдуңуз эле. Бүгүн дагы жакшылап түштөнүп келип отуруп берсеңиз да. Сизге айта турган биздин дагы мындай бир топ сунуштарыбыз бар. Ошону эле айтайын дегем. Түштөн кийин келбей койбоңуз да, түштөн кийин келип отуруп берсеңиз, биздин айта турган сиз менен бир сухбатташа турган сөздөр бар. Ошону эле айтайын дегем. Анан можо азайып эле кетип атат. Ошодон улам чочуп атам да. Бирде министр МВД кетип калды, генпрокурор кетип калды. Ошо түштөн кийин министрлериңиз да отуруп берсин келип. Рахмат
Кийинки сөз Атажанов Рыспек Исламовичте. Урматтуу Камилеже, мен айтып коеюн, мен дагы Абиттен кийин кетем, мен да урушуп жүрбөйм. Себеби мен Абиттен кийин ушундай зарыл жумуштарым бар, макулбу? Ташиев дагы жок деп айтпаңыздар. Рахмат. 10 баш мал союп, колбаса чыгарган цехке өткөргөн Аксыда мал урууга шектелгендер кармалды. 25 октябрь күнү Аксы райондук ички иштер башкармалыгына 7 жаран арыз менен кайрылып, 10 баш малы уурдалганын билдирген. 14-15 ноябрь күндөрү өткөрүлүп жаткан уурулуу иш-чарасынын негизинде Аксы жана Токтогул райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан кылмышка шектүү катары Аксы районунун 2 тургуну Токтогул районунан кармалып, Аксы райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Жубайлар уруша кетип, күйөөсү аялын бычактап, андан соң өзүнө кол салган. Ал эми жабыркаган келин каза тапты. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкармалыгынан кабарлады. Үй бүлөлүк чыр түндө болуп, 27 жаштагы келин таңкы 5:00 чамасында бычакталганын милициядагы маалымат булактары билдирүүдө. Алдын ала берилген маалыматта аялга 10 жолу бычак урулуп, эсине келбеген тейде көз жумганы айтылат. Тартип сакчыларга саат 07:40 чамасында ооруканадан кандуу окуя боюнча маалымат түшкөндөн кийин атайын топ кылмыш болгон Шералиев көчөсүндөгү үйгө барган. Өзүнө да кол салып, төшүнөн жара ката алган 34 жаштагы эркек учурда Бишкек шаарындагы ооруканалардын биринде реанимация бөлүмүнө жаткырылып, сыртынан кайтарууга алынган. Маалымат булагы жубайлардын 2 баласы бар экендигин билдирди. Милициядан кандуу окуя боюнча иликтөө тергөө иштери жүрүп жатканы айтылды. Армениянын премьер-министри Николь Пашинян өзүнүн Telegram каналында сакалын алгандан кийинки видеосу менен бөлүштү. Монтаждалган кадрларда өкмөт башчы колундагы сүлгү менен камерага жакындап, аны бетине коюп, аны алганда сакалсыз калганын көрүүгө болот. Ал өз чечимин түшүндүргөн жок. News AM сайтынын маалыматына караганда, Пашинян 2018 жылы Арменияда бийлик алмашкандан бери сакалын алган эмес. 58 жаштагы легендарлуу боксчу, мурдагы оор салмактагы абсолюттук чемпион Майк Тайсон менен 27 жаштагы шоумен Джейк Пол беттештин алдында таразага түшүп, көз караштар таймашын өткөрдү. Таразага түшүүдө Майк Тайсон атаандашынан 0.5 кг оор болуп чыкты. Таразадан өткөндөн кийин Майк Тайсон менен Джейк Пол көз караш таймашын өткөрүшү керек. Бирок алар бетме-бет келери менен Тайсон Полду бетке чаап жиберди. Жыйынтыгында бул окуяга коопсуздук кызматкерлери аралашты. Майк Тайсон менен Джейк Полдун беттеши бүгүн 15 ноябрдан 16 ноябрга караган түнү АКШнын Арлингтон штатында өтөт. Курсант экзаменден өтүп кетиш үчүн инструкторго акча сунуштаган, бул тууралуу УНА мекемеси билдирүүдө. Маалыматка ылайык, окуя Бишкекте болгон. Айдоочулук көлүк алуу үчүн курсант инструкторго 3000 сом сунган, бирок инструктор пара албай милиция чакырган. Деген биздин акчасын карточкасы менен берип атат. Не гордыз? Важдания. Не үчүн? Казакстанда ырча айда Багыш Бейкова менен блогер Нурдаулет Төлепбергендин үйлөнүү үлпү тою болуп өттү. Бул тууралуу алар Instagram баракчасында сүрөт видео менен бөлүшүүдө. Биз бактылуубуз, барды колдоо көрсөткөндөргө ыраазычылык деп билдирүү калтырган алар. Жаш жубайлардын тою кечээ 14 ноябрда Казакстандагы Кос Лайык телеберүүсүндө өткөн. Ага эки тараптын ата-энеси, жакындары жана аталган долбоордун катышуучулары катышкан. Белгилей кетсек, Айда менен Нурдаулет Кос Лайык телеберүүсүнөн таанышкан. Интернет желесинен алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Сиз бул жаңылыктар менен биздин соцтармактагы баракчаларыбыздан да тааныша аласыздар. Кийинки эфирден көрүшкөнчө.